Түп түз барат жөнүнө. 500 ат, 300 атка ылгыбайт ат. Аттын күчүндө айып жок. Ооба, ал жөнөкөй эмес, бакканда темир багуудан чыккандай эле ошо үйрөтүп, анан кайра башталат да. Күчтүү аттарды көп эле ошондой болот экен. Бул да ошондой экен да. Ооба. Анысы жакшы немеге кирет. Жакшы кылык адаткабы? Ооба, өз. Жөнөкөй атта болбойт да, ал заряд күчтүү атта болот да көбүнчө. Ошо генералды да ошентишет эле го. Багуудан чыккандан кийин кайра тайдай кылып үйрөтүп, анан чабышат деп. Кана. Алчалуу эле. Алчалуу. Мына жол менен кетсе, мына дөңдүн арты Кара Көл, э? Кара Көл, мына болот койсо, Ак Булак болот наркы дөң менен. Акчынын айылдары. Зор болду го жамгыр. Мына орустун аттары кыргыздын тоосунун башында жүрөт. Акылдуулугун кара. Анау кыргыздар качып кетти. Булар эстүү экен да. Ачынын алчалуусунда. Ассаламу алейкум, ач сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүнкү чыгарылыш ушул ачы жергесинен, ачынын төрүнөн, алчалуудан ушул ат тууралуу болмокчу. Анда эмесе сиздер каналга сөзсүз катталып, класстан басып, ой пикирди жаза кетиңиз. Мен ушундай эл ичинде болгон аттарды сиздерге тартып тааныштыра берейин. Бул аттын дагы болгон маалыматыны түз так сиздерге алып бергенге аракет кылайын. Анда эмесе атты байкаңыздар, ары бери басканын. Анан мен Бакай аканы чакырып, ат тууралуу маалыматын толуктап алып берейин. Эртеңки Базар Коргон Ынтымак улагына чаап көрүп алгыла деп атайын. Ошого жарыялап атат экен, улакка барат экен. Бакай ака, келиңиз, бир эки ооз ат тууралуу сүйлөшөлү да, анан ары бери баскызып көрсөтөлү. Атты тааныштыра берели. Аттын жашы 4 асы. Кличкасы Борчик. Линиясы Осмоновдордогу Саратка барат, ошонун небереси. Осмоновдордогу. Баш түгүп Кара Көлдөн кеткен. Кандай өнөрү, кылыгы, жоругу, буту колу дегендей? Буту колу бардыгы жакшы, ден соолугу жакшы. Улагы бар 100%. Любой улакка чаап көрүп алса болот. Жакшы экен. Эртеге Базар Коргонго барат экен, а? Базар Коргонго барат. Ошол жерден чаап минип көрүп алса болот. Ат издеп аткандар, азыр мен номерди калтырам. Телефон номерге чалып байланышып, такташып, даректешип алып, анан жолугуп, минип көрүп, чаап, анан ошол убакта баалашып алсаңыздар болот экен. Буту колун мен жакындан тартып берейин. Бакай ака, аттын баасын канча деп атасыз? Аттын баасы 7,5 миң. 7,5 миң доллар. Жакшы экен. Анда мен жакындан тартайын. Оозун ачтырабы? Оозун ачтырат. Оозун ачтырса эмелерин көрүп коеюн. Кичине мени жактырбай турат да. Сени жактырбай турат. Ооба. Өзүңүз айткандай характери менен экен, а? Характери менен, ооба. Ооба. Макул. Оозун ачып атат, мындайда да көрөбүз. Жагы, кабагы, көзү. Көзү кайнайт го мунун. Маңдайынан. Жакшы экен, омуроосу, туяктары, арткы туяктары. Ичкери жактарын жакыныраак тартайын. Бакай ака, түз айдайсыз эми. Чаткактарын бир көрсөтөлү. Бол, кайтып бересиз. Эми атыңызды буруп, ары бери көрсөтсөңүз болот, кагып көрсөтсөңүз болот. Оңго солго. Ат любой жагына тегеренет. Барганы кандай, Бакай ака, барганы? Барганы түп түз барат, жөнүнө. 500 ат, 300 атка ылгыбайт ат. Аттын күчүндө айып жок. Аткан жагына жөнүнө. Азыр кандай, көктө эле турабы, Бакай ака? Көктө бир жума болду курукка өткөнүнө. Көктө эле жүргөн. Эми багып баштапсыздан да? Эми багып баштадым. Жакшы экен. Бирок жемди тынбай эле жеп аткан, көктө деле, эмеде деле. Анан, Бакай аке, атыңыздын боюна да кызыгат да, көз өлчөмгө канча примерно? Бою тартылган эмес, бирок 1,57, 1,58 болуш керек. Семирсе, ушу 1,60ка эми барып калышы мүмкүн. Өзү жанагы мүнөзү, кыялы жөнүндө дагы бир эки ооз айтып өтсөңүз болот. Мүнөзү коорусураак, туурасын айтыш керек. Адам ылбайт да, бирок бир колго көнүп калса, жакшы эле. Анан баккандан кийин кайра үйрөтүш керек болот жаңы. Ошон үчүн бакпайм, постоянно минем. Анан өзү чыдап, аягынан эме кылып эмесе, жакшы аттын ошондой бир кыялдары болот. Ал жакшы эле кыялга кирет да, менин оюмча. Заряды көптүгүнөн ошондой болот да, ал жөнөкөй ат. Андай болбойт, минсең кете берет. Жакшы экен. Мынакей, урматтуу ат сүйүүчүлөр, ат издеп аткандар, Улактын аты базар коргондо мына чоң улакты 2 күн катар чаап көрүп алсаңыздар боло турган ат экен. Мен телефон номерди калтырайын, баасын дагы баардык маалыматын алып бердим. Анан, Бакай аке, айгырда жүргөнбү бул? Айгырда жүргөн. 2 жыл айгырда жүргөн. Демек, айгыры, улагы бар экен. Айгыры бар, айгыр өтө макан. Айгыр, улагы, линиясы дагы өтө жакшы. Эне жагынан жанагы Бакайдан Акжал атына барат. Акжал аттын небереси да, ошо апасы, кызы ошону. Жакшы экен. Жакшы экен. Ат азыр Ачыда, Ачынын Алчалуу деген жери, э? Алчалуу деген жеринде. Мына ушул тоонун койнунда экен. Ушу өйдө ылдый баса берип, Таза абадан дем алып. Таза абадан дем алып, таза суу ичип, мындай спортивный болуп калып турат дагы, э? Спортивный формада. Формада. Жакшы. Мына кыргыздын салтын көрдүңөрбү? Улуу болсо дагы үйүнө келген жаш балага мына суу куюп колуна. Кымыз. Бакай аке, албайсызбы? Биз ичип атабыз. Сен бир көрүп бериң анда. Чалып калды окшойт. Камчыныч. Трос, ичи троспу? Трос. Атсабай турган экен да. Жанагы биздин аттар бирок бул камчыларга татыктуу эмесе. Бунун баягындай Россия калыңдарды сабаш керек да. Просто какыс кылып эле. Бисмилла. Могу жамгырдын жаап атканын карачы. Эми ачык турат. Булут. Балбанга берчи. Балбанды бир тартайлы. Москвада көп жүрүп бул эми аралашып атат улактарга дейт.